Бер газда. Жигиттер, ушундай Нексия келди, Нексия. Продажага өтө арзан баада. Да, наоборот экен да, сага пятишканы берип коем. Ассалам алейкум, байкелер, кандайсыңар? Байкелер, 60 000 сомго Нексия чыгып атат, 60 000 сомго Нексия болот. Технически өтө таза. Мотор, коробка бүт дыпылдап, аккумулятор жаңы, стартер полный жаңы, дөңгөлөктөр жап-жаңы эле, дөңгөлөктөр турат, карасаңар. Вложение чисто, бунуку моундай по кузову, байкелер, моундай момент. Короче, байкелер, төрт эшикти тең ыргытып, башка эшиктерди оп коюш керек, болду. Жылы 2004, 1.5, 16 клапан, төртөө тең электропакет, ичи салону көрүп, лобовойлор таза, панелдер айрык-сайрык эмес экен, э. Мына чехолду алып коелучу. Мына панель таза экен, чехолдор кийгизилген, асты пол таза экен. Мына бул жактан, арт жактан көргүлө. 60 000 сомго ошол Нексия чыгып атат. Кимге кызык болсо, биздин автосалондо турат, прямой келе бересиңер. Срочный ба. Окончательно болуш 60 000 сом, байкелер. Вложение по кузову чисто по желанию. А так кыргыз номерде оформлениясы бар, байкелер. 1.5, 16 клапан, 60 000 сомго. Мотор данный момент жүрүп турат. Мондай по кузову мондай моменттер бар. Мондай изолента, сизолента деген моменттер бар по кузовучу. Болду, ошол эле чашкалар вареный, аккуратно, грамотно варить этип койгон болчу буларды. Машина бизде автосалондо болот. Прямой келе бересиңер, болуш 60 000 сом. Кимге кызык болсо, номерге прямой чала бергиле. Депозиттер которсоңор болот, байкелер. Жүрүш турушу сонун, байкелер. Технически 5 эмес, 5 плюс экен да, байкелер. Просто ошо кузов эле подойти этип койду. 60 000 сомго чыгат, 60 000 сомго эми. Реальный деп го дейм. Кыргыз номер, оформлениясы бар. Поле, соля, тала, малага айдап жүрө бересиңер. Баарыңарга салам алейкум, Абдулла кызматта.